Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Мурас телестудиясынын «Биле жүрөлү» рубрикасы кайрадан сиздер менен. Биз бул жолку чыгарылышыбызда кыргыз элинин тарыхындагы белгилүү инсандар туурасында сурамжылоону улантмакчыбыз. Алдыда биздин окуу жайдын студенттери жана окутуучулары биз берген суроолорго канчалык деңгээлде туура жооп беришет, алдыда көрөбүз, достор. Break it down. Уркая Салиева ким болгон? Бул айымды билебизби? Уркая Салиева. Макул, кийинки суроо: Сүймөнкул Чокморовду тааныйбызбы? Ал ким болгон? Ооба, сүрөтчү. Сүрөтчү жана дагы? Актер. Ал кайсы тасмаларда роль жараткан? Чыңгыз Айтматовдун «Алма» деген чыгармасын. «Кызыл алма». «Кызыл алма». Замечательно. Сүймөнкул Чокморов ким болгон, билебизби? Сүрөтчү болгон, кийин актер болгон. Кайсы тасмаларда роль жараткан? Караш, «Кызыл алма», анан калганын билбейм. Ал эми Гапар Айтиевди тааныйбызбы? Гапар Айтиев сүрөтчү болгон, кыргыз эл сүрөтчүсү болгон. Поразительно. Гениально. Гапар Айтиев ким болгон, тааныйбызбы? Гапар Айтиев жазуучу болгон. Да что ты, черт побери, такое несешь? Кандай чыгармалар жазган? Сүймөнкул Чокморовду таанысак керек эле. Ким болгон эми, ким деп таанып калгансың? Сүрөтчү. Сүрөтчү жана дагы ал мындай кинолордон көргөн эмессиңби? Аткаруучу, актер. Актер. Сүймөнкул Чокморов ким болгон, тааныйсызбы? Ооба, сүрөтчү болгон. Сүрөтчү болгон. Ооба. Жана дагы ал бир кесиптин ээси болгон экен, өзгөчө биз ар дайым көргөн кинолордо. Бирок Көргөн эмеспиз, э? Көргөн. Макул, анда Гапар Айтиев ким болгон, тааныйсызбы? Бул дагы неме болгон, бул дагы сүрөтчү болгон. Жана Уркуя Салиева ким болгон, билесизби? Жок, билбейм мен. Сизчи, билбейсиз, э? Макул, чоң рахмат. Уркуя Салиева ким болгон? Бул айым тууралуу билебизби? Уркуя Салиева ким болгон? Келгиле, кыздар, жооп берели. Уркуя Салиева ким болгон? Сүймөнкул Чокморовду тааныйсызбы? Ким ал? Ооба, Сүймөнкул Чокморов кыргыздын белгилүү сүрөтчүсү, актер болгон. Ал эми Гапар Айтиевди тааныйсызбы, чоңуз? Ооба, тааныйбыз. Ким болгон? Ал белгилүү сүрөтчү. Белгилүү сүрөтчү. Ооба. Сүймөнкул Чокморов ким болгон, билесизби? Билебиз. Сүймөнкул Чокморов кыргыз элинин атактуу актеру, сүрөтчүсү болгон. Ал эми Гапар Айтиевдичи? Гапар Айтиев бул кыргыз элинин туңгуч сүрөтчүсү. Гениально. Уркуя Салиева ким болгон? Бул айымды тааныйсызбы? Ооба. Ким болгон? Бул кыргыз элине белгилүү инсандардын бири болуп эсептелинет. Ноокат районунан чыккан жана кыргыз эли үчүн эң мындай салымы чоң да. Ал эми Сүймөнкул Чокморовду тааныйсызбы? Бул актер, кыргыз элинин белгилүү актеру болуп эсептелинет. Жана дагы? Жана дагы бул улуу сүрөтчү десек дагы болот. Азаматсың. Ал эми Гапар Айтиевди тааныйсызбы? Гапар Айтиев ким болгон? Гапар Айтиев бул дагы сүрөтчү. Сүймөнкул Чокморов ким болгон деп. Бул эми кино актер, өзү художник да. Туурабы, живописец, художник болгон, анан кино актер. Муну болот пешене алып чыккан болуш керек эле киногочу, искусствого. Ал эми Уркуя Салиева жөнүндө айта аласызбы, агай, ким болгон? Уркуя Салиева да актер, актриса, ошол кинодо тартылып жүргөн. Да что ты, черт побери, такое несешь? Уркуя Салиева жанакы Жамиля, жок. Уркуя Салиева. Ооба, Уркуя Салиева. А мына азыр мына бизде да ошо Уркуя Салиеванын атында мектеп бар го. Бул революциядан кийинки кыргыз кыз келиндеринин тең укуктуулукка чыкканы. Ал Жөбүр совхоздо бригадир болуп, туурабы? Замечательно. Поразительно. Гениально. Уркуя Салиева ал жазуучу беле, акын жазуучубу? Акын жазуучу. Анын кандай чыгармалары бар? Билбейт экенмин чыгармаларын. Анда Сүймөнкул Чокморовду тааныйсызбы? Ооба. Ал ким болгон? Ал да жазуучу. Жазуучу, э? Боже мой. Уркуя Салиева ким болгон? Бул айымды билебизби? Уркуя Салиева аялдардан чыккан мындай эмгекчил. Эмгекчил, э? Ишмер айым болгон. Ишмер айым болгон да. Ал эми Сүймөнкул Чокморов? Сүймөнкул Чокморов актер, сүрөтчү. Кандай кинолорун көргөнсүң? Кайсы кинолордо кандай роль жараткан? Көбүнчө Чыңгыз Айтматовдун кинолоруна катышкан. Азамат, Гапар Ратиевди тааныйсызбы? Гапар Ратиев дагы сүрөтчү болгон. Сүймөнкул Чокморов ким болгон, билесизби? Сүймөнкул Чокморов акын, жазуучу. Акын, жазуучу. Чыгармаларын окугансыңбы? Окугам, бирок эсимде жок. Да что ты, черт побери, такое несешь? Сүймөнкул Чокморов белгилүү актер болгон, сүрөтчү болгон. Агай, кайсы тасмаларда роль жараткан, кинолорун көргөнбүзбү? Кинолор эми өтө көп кинолор бар го. Караш караш астын атылган ок. Эми эстеп отурсак, эстеш керек экен, бирок көп аябай. Ал эми Уркуя Салиевачы? Уркуя Салиева. Ал ким болгон, агай? Уркуя Салиева бул биринчи аялдардагы жетекчи болгон, мисалы, Ноокаттагы болгон окуяны чагылдырган кинону, болгон окуяны чагылдырган кино тартылган тасмасы. Сүймөнкул Чокморов бул кыргыз элинин сүрөтчүсү жана актер болгон. Ал көптөгөн кино, Чыңгыз Айтматовдун көптөгөн кинолорун жараткан. Бир суроо берем сага. Уркуя Салиева ким болгон? Бул айым тууралуу уккансыңбы? Ооба, уккам. Ким болгон? Макул, кийинки суроо. Сүймөнкул Чокморовду тааныйсыңбы? Башка. Уркуя Салиева мындай мындай айымдардан чыккан айым. Чыган. Белгилүү. Уркуя Салиева мындай анча билбейт. Макул, ал эми Сүймөнкул Чокморовду тааныйсызбы? Ал Сүймөнкул Чокморов художник жана белгилүү инсан болгон, көптөгөн нерселерге салымын кошуп. Эмне жагынан белгилүү болгон? Мисалы үчүн, сүрөтчү дагы кайсы кесипти аркалаган? Сүрөтчү жана мындай чыгармалардан кинолорго тартылып. Кинолорго тартылган актер киши болгон, демек. Ал эми Гапар Ратиевди тааныйсызбы? Гапар Ратиев бул акын, эме, жазуучу. Жазуучу. Сүймөнкул Чокморов ким? Бул инсан тууралуу уккансыңбы? Ооба. Ким болгон ал? Улуу сүрөтчү. Улуу сүрөтчү жана дагы? Жана сүрөтчү болгон ошол. Ал эми Гапар Ратиев? Ал дагы сүрөтчү болгон. Уркуя Салиева? Ал кыргыздан чыккан адам болгон, ал эл башкарган адам Эл болгон. башкарган адам болгон. Ооба. Уркуя Салиева ким болгон? Бул айым тууралуу уккансыңбы? Ооба. Ким болгон? Актриса болгон. Актриса болгон. Ал эми Сүймөнкул Чокморов? Сүрөтчү. Сүрөтчү. Гапар Ратиевчи? Эй, сүрөтчү ушул. Ал дагы сүрөтчү, макул. Сүймөнкул Чокморов кино режиссер, кино актер болгон. Жана дагы? Кыргыздын эң көрүнүктүү кино актерлорунан. Ал эми Гапар Ратиев? Гапар Ратиев жазуучу. Жазуучу. Художник. Сүрөтчү. Художник, сүрөтчү болгон. Ал эми Уркуя Салиева айым тууралуу айтып бере аласызбы, агай? Уркуя Салиева революциядан кийинки кыргыз мамлекетине неме, баягы бригадир. Бригадир. Бригадирлик кылып, кыргыз мамлекетинин баягы жумушчуларды алдыга сүрөп иштеткен айымдардын бири, кыргыз мамлекетине салымын чоң кошкон айымдардын бири. Замечательно, поразительно, гениально. Гапар Ратиев кыргыздын туңгуч сүрөтчүсү. Кыргыз тарыхында эң алгачкы профессионалдык сүрөтчү катары таанымал. Анын пейзаж сүрөттөрү жана этюдтары өзүнүн түстүү өзгөчөлүктөрү, сүрөтчүнүн ой толгоосу менен сезимдерин бириктирип, кыргыз табигатынын зор эпикалык мүнөзүн бизге жеткирген. Сүймөнкул Чокморов советтик кыргыз кино актеру жана сүрөтчүсү. Ал 20-кылымдын экинчи жарымындагы кыргыздын залкар инсаны, даңазалуу сүрөтчү жана кино актер катары маалым. Актер тарыхый тасмаларда, көбүнчө кыргыз элинин улуу жазуучусу Чыңгыз Айтматовдун чыгармалары боюнча тартылган көркөм тасмаларда роль жараткан. Уркуя Салиева совет бийлигин чыңдоого катышкан кыргыз кыз келиндеринин алгачкысы. Ошол мезгилдеги совет бийлигинин идеологиясына ылайык эзүүчү таптарга каршы жана аялдарды азаттыкка чыгаруу үчүн күрөшүп, 1-май айыл кеңешинин төрайымы жана Кызыл аскер колхозунун раиси болуп иштеген. Учурда Уркуя Салиева атындагы мектеп, көчө жана бир топ эстеликтер орун алган.